Мекенчилдер Манас районунда. Партия лидери Камчыбек Ташиев эл менен жолугушууларын улантууда. Талас облусунун Манас жергесинин жашоочулары Мекенчил партиясын колдошорун айтып, ишеним жалгыз гана мекенчилдерде турганын белгилешти. Мамлекетибизде 120 депутат биз көп деп эсептейбиз. Эң көп, максимально биздин мамлекетте 75 депутат болот. 75 болобу, 50 болобу, 35 болобу, бул ошол талкуу болгондо чечебиз. Эң максимально 75 депутатты биз калтырышыбыз керек деп ойлойм. Үчүнчүдөн, парламентти түзүү, парламент эң жогорку бийлик системасы. Жогорку бийлик системаны, парламентти түзүү принцибин өзгөртүшүбүз керек. Монтип азыркыдай болуп, ушуга чейинкидей болуп партийный системаны менен түзгөн бул туура эмес экендигин көзүбүз жетти. Себеби, туугандар, партиялык тизмеге бир эки адамды, жакшы адамды алдына коюп алып туруп, артына коррупционерлер кошулуп кетип атат. Элди жеп ичкендер кошулуп кетип атат. Элге зыян келтиргендер партиялык тизмеге кошулуп алып, эртең депутат болуп калып атат. Министр, депутат, мамлекеттик кызматта иштеген ар бир адам коркуп туруш керек элди. Туура эмес иштесе, мени иштен алып салат. Элди талап тоносо, мени камап салат. Мен элге иштешим керек деп коркуп туруш керек. Мына ошондо гана результат болот. Анан кийин азыркыдай болуп коркпостон, бирөө аким болуп калса, же губернатор, же министр болуп калса, эл тааныбай калышат. Эл тааныбай калат. Каалаганын кылып, сөккөнүн сөгүп кууп чыгат кабинеттен, киргизгенин киргизет жана башка кылат. Андай болбош керек. Ошондуктан биз тартипти сөзсүз түрдө эл тарабынан көзөмөл болуш керек. Ар бириңиз ушундай элим, жерим деп патриот балдарды кайдыгер карап колдобой койсок, биздин келечегибиз, биздин бала чакабыз, кыргыздык тагдыры бара-бара кыйындап бараткандай сезилет. Мен ойлойм, мен биздин акылман элибиз өзүнүн жүрөгү менен добуш берет, андай көрүнүштөргө эч кандай жол бербейт. Элдин баардыгы эле билип калды, бул кимге добушту салыш керек, мурунку депутаттарды деле ким кандай сүйлөгөнүн, ким кандай жумуш жасаганын, ким кандай коррупцияга иштеп атканын баардыгы эле билет. Ошондуктан эл өздөрү эле билип эле ушул колдоюш болуш керек. Буюрса, Кудай кааласа, биздин ушу туугандарыбызда, жездаттарыбызда ушул Кыргыз Республикасынын баардык жеринде жайгашкан баардыгыбыз эле буюрса колдойбуз сиздерге. Ак жол сиздерге. Колдойбуз айланайын. Атамдын арбагы колдосун, Манас атамдын арбагы колдосун, жакшы. Жанагы камалган бала чыксын, Садыр Жапар. Эмнеге чыкпайт? Ал эчтеке жеген жок, ал чындыкты, элдин чындыгын айтып атып болгон. Кыргызстанды тоноп кеткендерди айтып атыр. Өткүрбек Рахманов, Алтынбек Бектуров, Калыс Омуралиев, Регион. Мекенчил партиясына добуш бер. Мекенчил бол.